Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, көрөрмандар, биздин каналдын катталуучулары жана коноктор, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге өзүңүздөр көрүп турган, экран астында турган окшошкон, келишкен козуларды көрсөтүп беребиз, туугандар. Мындай козуларга кызыгып аттыңыздар беле? Мынау козулар сатылат. Жалаң эркек, 140 баш, Тажикстандан чыгыптыр. Булар Чүйдүн Кара Балта шаарына келиптир, туугандар. Биз азыр Кара Балта шаарына жакынкы бир сарайда турабыз, белгилүү бир сарайда. Ээси менен байланышасыздар, калган жагын сурайсыздар. Мен сиздерге азыр булар канча айлык, баасы канча, кандай короодон келген тактап берем. Таксыр, эми булар канча айлыктар? Мындай орточо эсептегенде. 3 айдан 4 ай, 5 айга чейин келет да. 5 айлыктар бар, бир эки үчөөчү. Негизи 3 айлыктар көп окшойт, э? 4 айлыктар, 3 айлыктар көп. Жалаң эркекпи? Баардыгы эркек. Тажикстан. Бирөө ургачы бар, бирөө. Бирөө ургачы. 140 баш болот. Жакшы келип турат. Тажикстандан келген болсо, бир путу сыныгы же аркасынан куюлуп калып кеткени жок экен. Бар, эки этаж кылып жүктөп келдик фурага. А, тапчанда келдиби? А, машалла. Жөтөлү да жок экен, э? Жакшы козулар экен. Машалла, 140 баш. Кана, бир айланып мен көрсөтөйүнчү, андан кийин бааларын сурайм, туугандар. Кош, сиздер биринчи көрүп алыңыздар, анан кийин баасын айтабыз силерге. Кош, кош. Мына кулак баштары жайында, светло рыжий. Канча кара, канча кызылы бар мунун эми? 21 штук карасы бар, калганы баардыгы эле кызыл. 21 штук кара, калганы бүт эле кызыл. Эми көпчүлүгү светло рыжий экен, туугандар. Кызылдардын арасында 85 пайызы светло рыжий экен. Мындай өңдөр. Эми булардын арасынан сиздер күзгө чейин багыңыздар. Жакшы чоңое берет, жаш нерсе. Күздө мынандай кетип аткандарын көрдүңүздөрбү? Уруктукка чыгарып өзүнчө сатасыздар. Калганы жок эле дегенде этке сатканда, туугандар, өзүңүздөр пайдасын билесиздер. Мындай келишкен козуларды уруктукка бөлөсүздөр да, туугандар. Күзүндө. Кош. Кош, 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 кош. Кош. Ана бир жайып айдайлычы. Машалла. Кош. Кош, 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 кош. Баасын акырын келип шууранчы эми, чочутпай айтың бизди, канчадан бересиз буларды? Дүң эми, дүң баасын айталы. Торговый алам деген киши болсо, ушу 11 800дөн деп алам, анан сүйлөшөбүз баардыгын алсачы. Анан тандап ала турганбыз го, башка цена болот. А, тандамай эми башка да баары. Жакшысын алып кетип калат да. Баардыгы эле жакшы. Маш. А, бренд цветти алып келипсиз, а? Сап-сарыларын тандап. Кандай экен короо? Короо энелери кандай койлор? Жакшы койлор бекен? Ой, энелери чоң койлор экен. Тааныш балдар алып чыгып берди бизге. Тааныштар алып чыгып берди. Эми гисарлар, Тажикстан кичине бизде караганда климаты оорураак жер. Чүйгө келген мал өзү жыргайт го, билесиз. Чүйдүн климаты өтө айтат да мал жандыга, туугандар. Кош. Көрүп алыңыздар. Кош. 5 килограмм чыгат да ушунчу. А, бул өзбек туугандардын колуна өтүп калса, өлө багып салат да. Күздө карасаң, ушунчалык этти берет. Мына мынау козулар уруктук экен да, туугандар. Кулак баштары жайында, мына тетиги козулар кетип атат. Мынау козулар. Могул жерде козулар турат уруктукка. Эми күздө билинет, туугандар. Күздө баксаңыздар, мына мынау каштан козу өтө жоон экен. Сөөктүү. 140 баш, сүйлөшөсүздөр. Биз сиздерге маалыматты бердик. Кошумча суроолор болсо, экран астында ээсинин номерлерине чаласыздар, байланышасыздар. Биз видео жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Аманчылыкта көрүшкөнчө.